Урматтуу бүгүнкү митингдин катышуучулары, дагы бир маалымат азыр эле чыкты, жарыя кылып коелу. Өмүрбек Чиркешевич Текебаевдин өз колу менен жазган, адвокаттарына берген каты, билдирүүсү: «Менин адвокаттарым Жакупова Чынарага, Токтакунова Талайгүлгө менин Кипрге, Венага болгон сапарларымдын жыйынтыгында менин колума 2017-жылдын 16-январында Бишкек аэропортунда болгон авиакатастрофа боюнча маалыматтар тийген. Тилекке каршы, аларды жарыялаганга үлгүрбөй калдым. Бул маалыматтарды ишеничтүү кишилер аркылуу силерге беремин. Бул маалыматтарды коомчулукка жана депутаттардын комиссиясына, комиссия мүчөлөрүнө жеткирип койсоңуздар. Эл чындыкты билиш керек. Урматтоо менен, Өмүрбек Текебаев». Мына бүгүн эмне үчүн шашылыш аэропорттон бир нече күч органдардын адамдарын таштап кармагандыгынын себеби билинип отурат. Ошол маалыматтар, документтер Өмүрбек Чиркешевичтин жанында деп ойлошуптур. Мына бүгүн кайрылууну жеткирип койгула деп атат, жеткизебиз. Комиссия түзүлгөн, билесиздер, ал боюнча депутаттардын. Мына чындык ушинтип акырындык менен баарыңыздарга жетет. Урматтуу мекендештер, ал кат түрк тилинде келген. Мына азыр орусчасына которуптур, кийин, мен ойлойм, кыргызчасына да которулат. Мен сиздерге окуп коеюн. «Секретно, особой важности», — дейт. «Лично номер досье 5602-3, к сведению руководителя аппарата президента Турции». Жок, Турции. Особая отметка. Ниже следующий текст. «Ознакомление ограничивается только президентом Турции Режеп Таип Эрдоганом. Авиакатастрофа, произошедшая 16 января 2017 года в столице Кыргызстана Бишкеке турецкого грузового самолета и проведенные нами разведывательно-оперативные мероприятия в итоге дали результаты, что находящийся в самолете груз, сотовые телефоны, компьютеры, изделия электроники, деньги, драгоценные металлы и камни принадлежали президенту Кыргызской Республики Атамбаеву и его супруге». В организации погрузки груза стоял гражданин Турции по прозвищу Гремучая змея с группой членов ОПГ, состоящей из граждан Турции и Кыргызской Республики. Мына бул билдирүү Өмүрбек Чиркешевичтин, Текебаевдин билдирүүсү. Комиссияга жеткизгиле ушул катты деген. А бул кат мына түркчөдөн орусчага которушуптур. Түрк спецслужбаларынын, атайын кызматтарынын Реджеп Тайип Эрдоганга билдирүүсү: «Совершенно секретно, секретно, особой важности, лично номер досье 5602-3, к сведению руководителя аппарата президента Турецкой Республики». Бизде мындай болуп атат да, мындай катты кыргыз эли билген жок, билген жок. Мен сизден суранарым, эгерде макул болсоңуз, эл менен азыр КТРге баралы, ушуну сиз окуп бериңиз. Анткени чындык чыйкап атат. Ошондо булар кыймылдай баштайт, ар бир айылда эл көтөрүлө баштайт. Мен сизден суранарым. Азыр ушундай чечим болуп атат. Баарыбыз тынч, жөө жүрүш жасап, провокацияга алдырбай, КТРдин алдына барып, мына ушул маалыматты кыргыз элине жарыялоону суранышыбыз керек, талап кылышыбыз керек. Кандай дейсиздер? Анда, аксакалдар. Başlandı! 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 Талап кылабыз. Булардын тартипти бузбай, кирүүгө аракет жасабай, мыйзам чегинде туруп берели. Кеттик. Эч кандай нарушение болбойт. Биз Ала Тоо аянтынан баштап ушул жерге чейин тартип бузбай келдик. Мындан ары дагы бузбайбыз. Биз мыйзам чегинде өз оюбузду, өз талабыбызды коебуз. Эл чындыкты билбей жатат. Урматтуу кыргызстандыктар, биз, тынчтык митингин өткөрүүчүлөр, Өмүрбек Чиркешович Текебаевди токтоосуз камактан бошотууну талап кылабыз жана Кыргыз телерадио компаниясынын жетекчилигинен эфир талап кылабыз. Эл чындыкты билсин, эл чындыкты билсин. Түз бердин, түз бердин. Түз эфир талап кылабыз, тартипти бузбай. Урматтуу митингдин катышуучулары, телерадио компанияга киребиз деп аракет жасабастан, митингдерди, талаптарыбызды коюп, тынч туруп берели. Урматтуу Кыргыз телерадио компаниясынын жетекчилери, элдин алдында чыгышыңызды талап кылабыз. Чыккыла, чындыктан коркпой чыккыла. Чындык жетти элге, баарына жеткизели. Урматтуу жетекчилер, элдин алдына чыгыңыздар, чыккыла коркпой. Калыбек мырза келатат, мен ойлойм, рахмат. Чыгыш керек. Ким бар, ким жок? Мен кирейин. Давай, чыгыңыз бияка, сүйлө, сүйлө. Чыкканда эмне? Урматтуу Айткыла, айткыла. Давай. эмелер, митингге чогулган кишилер, биринчиден силерге айтарым. Жакыныраак сүйлөңүз. Силерде вообще уят барбы? Иә, уятыңар барбы? Силер кыргызсыңарбы деле, кимсиңер? Кыргызбыз. Иә. Экенбиз. Кыргызбыз. Биздин директор биякта өлүм алдында жатат. Болгула бияктан. Эмне жака келдиңер? Иә. Кичине уятыңар барбы силердин? Чоң атамдын, чоң атамдын үйү эмес бул. Аны Чоң атамдын үйү эмес. Сен жакын сүйлөп атасың. Силер чыдап турбайсыңарбы? 1-2-3 күн чыдап турбайсыңарбы? Эмне чыдайсың? 1-2-3 күн чыдагыла. Эмне болуп атат? Эмне болуп атат? Көрүп атасыңар. Эмне деп атам? Ишти аткара берсеңиз болот. Буга да көрсөтө бербейсиң. Атабыз. Аткарып атабыз. Жалган сөз уялбайсыңар. Күндө дагы көрсөтпөйт, байке. Муту, Калыбек. Калыбек. Бизге эфир бергиле. Атайын отуруңуз. Атайын келгенден кийин биз билебиз. Муктар, атайын келгенден кийин. Жок, топтурлачы. Биринчи канал элдики. Калыбек, суранарыбыз. Урматтуу эл журт, сиздерден суранарыбыз. Биз авария болгонун билебиз. Проблемасын айтып. Аяктан келип атат. Ошондой болсо дагы ал киши айыгып кетсин, диван эмес. Биз аны табалап келген жокпуз, айыгып кетсин. Бирок кандайдыр бир деңгээлде андай кылышка баардык адамдар кабыл алат. Бирок кандайдыр деңгээлде.